Америка жомогу. Майнапсыз сунуш. Жомокту которгон Кубанычбек Аркабаев. Жаш янки бай фермердин кызы менен көпкө чейин сүйлөшүп жүрөт да, сөзү бүткөндө атасынан кыздын колун сурап келет. Жаш жигит үчүн бул иш азоону үйрөткөндөн да кыйын болот. Сүйлөп атканда толкунданганынан колундагы таягын өзү да байкабастан макиси менен жоно бериптир. Карт фермер болочокто күйөө бала болоор жигиттин сөзүн кунт кое уккуча, анын ар бир кыймылына көз жүгүртүп отурат. Ошентип жигит айтчусун айтып бүткүчө, колундагы таягынын эч нерсесин калтырбай жоно бериптир. Ошондо кыздын атасы ага мындай деп жооп берет: Эмне дейин, жаш жигит, сенин кебетеңден, кийген кийимиңден, минген атыңдан бай жердин баласы экениң көрүнүп турат. Бирок кызымды сага бере албайм. Эмнеге дегенде, ушул азыр эле колуңдагы таягыңды жонуп атып бүтүрдүң, бүт байлыгыңды куру бекерге короторуңду көрсөтүп койдуң. Болгон байлыгыңды жөн жерден шамалга учурган соң, кызымды бактылуу кыла албайсың го. Эгер азыр менин көзүмчө таягыңдан өзүңө керектүү бир нерсе жасаган болсоң, кызым экөөңө ак батамды бермекмин. Ошон үчүн кечирип кой, сага кызымды бере албайм, деген экен. Көркөм окуган О Шакир менен Назгүл Бейшеке. Достор, эгерде биздин жомокторго кызыксаңыз, Рухеш ТВ каналына катталып коюңуз. Сиздин катталып койгонуңуз интернеттен жааган акча. Ал акча элдин да, сиздин да акча эмес. Ютубтун акчасы. Ютубтун акчасы.